2023 2. may Kar bozmuş Cavada. Bak papa papa hiç neyse görünmüyor kaldı. Cavanın aşık etse bir yarım saat, iki saat olmadı. Dağ bile Cavada. Şimdi tüm karar cevap attı. Kıyım oldu kırgız kardeyim diye. Ay yavay. 20 santimetre nasıldı da. Ақталадағы малчылар орто сырттан шыға албай 2,5 мінген ашық мал ашқа қалды. Наран облысының Ақтала районындағы орто сырт жайлосына қар төшіп, тойыт мәселесінде қиыншылық жаралды. Жергілікті тұрғындар білдіргендей, кеше 2 майда ауа райы кескін түрді өзгеріп, бұл жол менен саат 14:00 шамасында айылдарға қар аралаш жамғыр орто сырт жайлосына қар жаған. 1,5 сағаттың ішінде қалыңдығы 30-40 сантиметрге жеткен қар жады. Бұл жақта малшыларға жана малға қиын болды. Тойыт жеткіред десек, жол жоқ, мал ачқа қалды. Бийлик, өзгөчө кырдалдар бөлүмү ушундай учурда иштеп коюшпайбы? Жолду сүрдүрүп, ачып беришсин деди жергиликтүү тургун. Өзгөчө кырдалдар министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, өзгөчө кырдалдар башкармалыгы кече 2 майда саат 22:35 Актала районунун Үгүт айыл аймагына караштуу Байгөнчөк айылынан тургуну телефон аркылуу орто сырт жайлоосунда жааган кардын кесепетинен 2000 баш майда жандык 530 баш ири мүйүздүү мал оттой албай калгандыгы тууралуу билдирген. Орто сырт жайлоосунда малчылар каттаган мелс ашоосу жабылып 5 үй бүлө мал жандыгы менен калып калган. Алар мал жандыктарынын тоюту жок болгондуктан жардам сурап кайрылышкан. Мындан улам Актала райондук мамлекеттик администрациясында отурум өткөн. Район акими Жумадилла Жапаров бүгүн 3 май күнү эртең менен жол ачууга техникалар жиберилгендигин айтты. Орто сырт жайлоосунда элдин малын алып кеткен 4-5 бадачы бар экен. Бул жол менен 1500дөй майда жандык жана 500дөй бодо мал бар экен. Бул боюнча маалыматтар бар. 20-30 сантиметр кар жааптыр. Бүгүн 3 май күнү эртең менен эрте бир погрузчик алып, биринчи орун басарым, өзгөчө кырдалдар бөлүмүнүн жетекчиси жана башка тиешелүү кызматтын өкүлдөрү орто сыртка чыгып кетишкен. Учурда мага мес ашоосунун этегине жеттик деп маалымат беришти. Биринчи кезекте жолду ачып алсак, анан кийин малчыларга тоюу жеткирүү иштерин аткарабыз. Учурда Терек айылынын тургундары тоют топтоп жатышат. Кечке чейин аракеттер көрүлөт деди Жапаров. Өзгөчө кырдалдар министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, бүгүн 3 майда жеринде абалды билүү жана координациялоо иш-чараларын жүргүзүү максатында өзгөчө кырдалдар министрлигинин Нарын облустук башкармалыгынын ыкчам тобу тартылган. Ал эми Атбашы районунун Карабулуң айылынын тургундары ичке жайлоосунда мал калып калганын, айрымдары өлүп жатышканын айтышты. Жергиликтүү тургундар өздөрүнүн көчү менен малын сактап калууга аракет кылып, чарбаларынан чөп ташып жатышат. Бирок бул аракеттер аздык кылат дешет айыл тургундары. Малчылар акимчиликтин жетекчилигинен, өзгөчө кырдалдар министрлигинин башкармалыгынан чара көрүп, чавандарга жардам берүүнү суранышууда. Булак Турмуш кечи. Git otur. Hurmattuu tuugandar, mana kar dege momday eken. Mana koylor bolso ölüp atıptır. Oo. Mana maşina menen taşıp kelip. Ya. Kelip atıp mana mum bar uje. Bit. Mana kar bolso momday. Mana ölüp atıp. Кардын калыңдыгы болсо момча. Эски койту айдасак кетеби? Момдай ситуация, буяка бир жардам керек болуп калды. Мамлекет тарабынан бир бала кыл болсо, вообще. Кар 30 сантиметрден өйдө жааптыр. Başım evet bu değil. Sen de kaptın mı yaramadan? Yok. Ne yapıyorsun?
Мен тұрам, бұтты шалып. Мұғойдар. Жүтіп кеткен ғой мен тұрам. Мен оны. Я. Сөтке. Қар жағанда жүтіп кеткен ғой мен. Астың қысыдене де бар. Астың қысыдене анда тапты. Mondayı. Hiç kulaklığıma kırılı oda. Çöp kardın kalındığı mı lan mondayken? Altyazı M.K.